Саламатсыңарбы, урматтуу Ак Суу районуна караштуу Тегизчил айылынын Касымалы Эшимбеков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин бүтүрүүчүлөрү жана онлайн линейканын көрүүчүлөрү! Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин 2020-жылдын 22-майындагы 389-1 жана Ак Суу райондук билим берүү бөлүмүнүн 26-майындагы номер 30А буйругунун негизинде 2020-жылдын окуу жылы аяктагандыгына байланыштуу салтанаттуу иш чаранын онлайн форматын ачык деп жарыялоого уруксаат этиңиздер. Күн өттү, күн артынан айлар өттү, зымырап учкан куштай жылдар өттү. Балалык окуу менен айкалышып, 11 жыл көзгө илешпей өтүп кетти. Жүрөккө тыз тыз этип бүлүк салган мектеп менен кош айтышар мезгил жетти. Келечектин ээлери, мекенибиздин эр азамат, намыскөй уул кыздарын уядан учурганы турабыз. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым. Куттуктоо сөзү мектеп директору Атыгаев Талгарт Ашимовичке берилет. Кымбаттуу окуучулар, ата энелер жана кесиптештер! Акыркы кырдаалга жараша төртүнчү чейректи мектеп аралыктан окутканга туура келди. Бул окутууда ата энелердин, окуучулардын жана, албетте, мугалимдердин эмгектери зор деп эсептейм. Себеби ата энелер жакшы жардам беришти. Төртүнчү чейрек аяктап жатканына байланыштуу 30-майда акыркы коңгуроо аземи болгон турат. Ушул акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Андан сырткары жалпы республикалык тестирлөө келатат. Ушул тестирлөөнү ийгиликтүү тапшырып, келечекте жакшы кесиптин ээлери болууңарга мен чын жүрөктөн тилектешмин. Баарыңарга ак жол, 11-класс. Куттуктоо сөзүн Ак Суу райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Темиралиев Малик Уркадыровичке берилет. Урматтуу биздин окуучуларыбыз, урматтуу ата энелер, урматтуу кажыбас кайраты бар, кыйынчылыктарды билимдүүлүк менен жеңе билген коллегаларыбыз! Учурдагы абалга жараша традициялуу акыркы коңгуроо салтанаттуу линейканы дистанттык форматта өтүүгө туура келип жатат. Баардыгыңыздарды арада болуп жаткан кыйынчылыктарга карабастан окуу жылын ийгиликтүү аякташыңыздарды жана акыркы коңгуроо салтанаты менен чын жүрөктөн куттуктайм. Акыркы чейректин сабактары дистанттык форматта өтүлүп жатканда биздин ата энелерибиз туура түшүнүү менен өз балдарын активдүү катыштырып, тиешелүү шарттарды түзүп беришти. Урматтуу ата энелер жана коллегалар, биздин окуучулардын алдында бүтүрүү экзамендери жана жалпы республикалык тестирлөө турат. Бул этаптарды да ийгиликтүү өтөбүз деген толук ишеним бар. Урматтуу ата энелер жана коллегалар, мындан ары да педагогикалык кызматташууда чоң чоң ийгиликтерди жарата берериңерге ишенемин. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, силер мектеп партасын таштап, турмуштун чоң жолуна аттанганы турасыңар. Мына ушул татаал ашуулар кезигүүчү жолдо баардыгыңыздарга ак жол каалаймын. Сөз Каражал айыл өкмөтүнүн башчысы Бараканов Сагындык Калыбековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Касымалы Эшимбеков атындагы орто мектебинин жааматы, агайлар, эжейлер, окуучулар, ошондой эле биздин кымбаттуу бүтүрүүчүлөр! Жалпы баардыгыңыздарды ушу акыркы коңгуроо салтанаттуу линейкасы менен чын жүрөктөн айыл өкмөтүнүн атынан, жеке өзүмдүн атыман чын жүрөктөн куттуктамакчымын. Жыл сайын өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул салтанаттуу линейка өтчү. Анан учурдагы биздин дүйнөдөгү болуп жаткан пандемияга байланыштуу биздин мамлекетибизде да баягы чектөөлөр киргизилип, жалпы ушу куттуктоонун баары, окуунун баары онлайн иретинде өттү. Анан убакыт деген зымырык куш экен. Мына кечээ эле биздин мектептин ак босогосун аттап келген окуучуларыбыз мына бүгүнкү күндө. Кайра мектептин уясынан учканы турушат. Жалпы баардык бүтүрүүчүлөрдү ушу чын жүрөктөн ушу куттуктамакчымын. Мамлекеттин келечеги жаштардын колунда дейбиз. Ар бириңиздер ушу татыктуу билим алыңыздар. Кандай тилектерди тилесеңиздер, ошо тилектин баары орундалсын. Сиздерге ак жол кааламакчыбыз. Ушу 20 жыл мурун ушу Касымалы Эшимбеков атындагы орто мектебин мен да ушу аяктагам. Ушу мугалим мөмөлүү дарак дегендей, ушу баардыгыбызга билим тарбиясын берип жаткан агай эжелерге ыраазычылык айтмакчымын чын жүрөктөн. Сөз кезегин мектеп окуу бөлүмүнүн башчысы Токонова Гүлнар Бектургановнага берилет. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерди акыркы коңгуроо салтанаттуу майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бир аз саналуу күндөрдөн кийин силер турмуштун кенен, жарык жолуна эркин кадам таштаганы турасыңар. Алган билимиңер менен, татыктуу тарбияңар менен коомдон өз ордуңарды тапкан, кесипкөй, мекенчил, өз элин, жерин сүйгөн эр азаматтардан болушуңар болот деп силерге ишенебиз. Сапарыңар байсалдуу болсун, ак жол сага, бүтүрүүчү! Касымалы Эшимбеков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин 2019-2020 окуу жылындагы №5 педагогикалык кеңешменин чечиминин негизинде №3 буйругу 1-параграф менен 11-классты бүтүрүп жаткан төмөндөгү окуучулар жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестациялоого киргизилсин: Асылбекова Сезим, Дүйшөбеков Санжар, Эркетанов Бактыбек, Жапарова Ширин, Манапаев Даниэль, Муратбаев Жаныбек, Сайпенова Жылдыз, Тилекова Назик, Уланбек кызы Каникей, Шаршеева Сезим, Эсенова Азра, Идирисова Мээрим. Мектеп директору Атыгаев Талгар Ташимович. Буйрук №3, параграф 3. Окуудагы өзгөчө жетишкендиктери жана райондун, мектептин коомдук иштерине активдүү катышкандыгы үчүн төмөндөгү окуучулар ардак грамота менен сыйлансын. Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттең, менин ошол бала курагым. Өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттең, менин ошол бала курагым. Мугалим болуу деген кандай ардак! Өмүрдү таалим тарбия берүүгө арнап, түйшүктүү, машакаттуу иш болсо да, түгөнбөгөн кубаныч жүрөт жандап. А тамгасын тааныткан Касембаева Дүйшакан эжей, ал эми бүтүрүп жаткан Калдарбекова Элмира Калдарбековна. Кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, сиздерди 30-май акыркы коңгуроо онлайн форматындагы линейкаңар менен куттуктайм. Силер 2009-жылы мектеп босогосун аттап кирип, 2020-жылы алтын уядан учкан турасыңар. Мына ошентип убакыт тез өтүп, силерди дагы бир ирет келечектин ээлерин, мекенибиз Кыргызстандын уул кыздарын уядан учурган турабыз. Силер алдыда турган аттестациялоону жана ЖЭТны ийгиликтүү аякташыңарды каалайм. Бүгүнкү күн мен үчүн ары кубанычтуу, ары өкүнүчтүү күндөрдүн бири. Силерди эч качан мен унута албайм, балдарым. Силердин жашооңор жөнөкөй эмес, маанилүү, маңыздуу болушун каалаймын. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Силер мектеп деген алтын уядан учуп жатасыңар. Силер бир кесиптин ээси болгон. Биз силер менен сыймыктанабыз. Ак жолуңар ар дайым ачык болсун. Каалайм сага, бүтүрүүчү, ак жол. Талыкпастан бул жашоодо эмгекчил болуп, шыдыр болуп, жолуңар гүлдөй ачылып, эжей, ага, чоң кесиптин ээси бол. Урматтуу Касымалы Эшимбеков атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин жалпы мугалимдер жамаатына силерге кааларыбыз: Силерге ийгилик, чын ден соолук, бакыт, таалай, бакубат жашоо, көптөгөн жетишкендиктерди, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Сиздерге таазим этебиз. Балалык окуу менен айкалышып, 11 жыл билинбестен өтүп кетти. Добушу айланага шыбыр эткен акыркы коңгуроо кагыларга мезгил жетти. Онлайн форматындагы салтанаттуу иш чараны жабык деп жарыялайбыз.